Абадан суу алуучу жабдык, көмүр ордуна жагылуучу отун, агроробот. Бул илимдеги жетишкендиктердин көргөзмөсүнө коюлган жабдыктардын чети гана. Илим күнүнө арналган «Билим берүүдөгү инновациялык тенденциялар» аталышындагы иш чарага окумуштуулар менен тармакка жаңы аралашкан адистер, окуучулар биригип, жаңы ачылыштар, өнүктүрүү, аны каржылоо маселелери талкууланды. Бул жабдык кичинекей көрүнгөнү менен өзгөчө аппарат. Аны менен абадан суу алынат. Муну Баткен мамлекеттик университетинин 20 жаштагы студенти Эрнист Айдарали уулу ойлоп тапкан. Айтымында, бул жабдык абадагы суу молекуласын өзүнө топтоп, чапкылагыч аркылуу таза суу алынат. Бир күндө 100 грамм суу алса болот экен. Эгер ушундай технология менен ири жабдык жасалса, суткасына 6 тоннага чейин суу топтолот, дейт жаш илимпоз. Тоодогу мөңгүлөр эрип, көптөгөн айыл жергелеринде суу тартыштыгы келип чыгууда. Бул көйгөйлөрдү биз жеңилдетүү максатында өзүбүз ушундай жабдык ойлоп таптык. Бул жабдык аба аркылуу суу топтой алат өзүнө жана күндөн энергия алып, өзүн өзү камсыздап иштейт. Айдарали уулунун экинчи илимий ачылышы — агроробот. Аны менен өсүмдүктөргө, эгиндерге суу же дары чачса болот. Ушундай илимий ачылыштарды жасаган жогорку окуу жайлардын студенттеринин, жаш илимпоздордун эмгектери, жетишкендиктери атайын көргөзмөгө коюлду. Арасында Борбор Азиядагы Америка университетинин студенттери ойлоп тапкан көмүрдүн ордуна альтернатива болчу отундун түрү да бар. Аны студенттер жалбырактардан жана макулатурадан жасап чыгышкан. Бирөө 1,5 саат күйөт экен. Аны колдонгондо ыш болбой, аба булганбайт, дейт жаш илимпоздор. Кабинет 304. Ал эми Ала Тоо эл аралык университетинин мугалимдери голографиялык интеллектуалдык жардам берген аппаратты ойлоп чыккан. Учурда ал окуу жайдын кире беришинде турат. Кимдир бирөө кайсы бир бөлмөдө лампочка күйүп калганы тууралуу айтса, ал тиешелүү адиске жетип, дароо алмаштырылат экен. Мындан башка да бир катар функциялары бар. Помогает найти. Айрымдар университетке келгенде кайсы бир окутуучунун иш бөлмөсүн же окуу класстарын таппай, кире бериште отургандардан сурашат. Эми аларга кайрылбай, бул аппаратка келип сураса, бул жабдык сураганы кайсы жерде жайгашканын айтып берет. Ошондой эле студенттер окуу жайда кандай иш чаралар өтөт, ал жөнүндө да сурап билсе болот, музыка коюп бериши мүмкүн. Мындан сырткары университетти жакшыртуу боюнча сунуштарын же каалоо тилектерин айтса, кабыл алат. Бул иш чаралар Илим күнүнө арналып, «Билим берүүдөгү инновациялык тенденциялар» деген аталышта болду. Ал Билим берүү министрлиги жана Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети тарабынан уюштурулган жыйында илимди өнүктүрүү, аны каржылоо маселелери талкууланды. Башында, билесиздер, 1-сентябрда студенттик бизнес инкубатор, стартаптарды ачканда бир аз түйшөлгөнбүз, коркконбуз, чочуганбыз, кандай болот экен деп. Бирок мен бүгүн мына көрүп көңүлүм жай алды, анткени чындап эле биздин потенциалыбыз бар экен. Ал потенциалга биз дем беришибиз керек экен, күч беришибиз керек экен. Андан биздин ошол жаштарыбыз илимге коркпостон бой уруп, жигердүү иштерди аткарганга толук кандуу негиз бар экен. Эскерте кетсек, Илим күнү Кыргызстанда 2002-жылдан тарта белгиленип келет. Ал туруктуу коомду түзүүдө илимдин жана илимпоздордун ролуна зор маани берүү максатын көздөйт. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Ала Тоо 24.